Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угуучулар! 21-июль 2020-жылга карата COVID-19 илдети боюнча статистикалык маалымат. 21 маалымат бүгүнкү күндө мындай болуп калыптанды. Аны менен мен сиздерди тааныштырып кетейин. Лабораториялык жана клиника эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 илдетинин жаңы учурлардын саны 1108 учурду түздү. Анын ичинен Бишкек шаарында 323 учур, Чүй областында 122 учур, Ысык Көл областында 154 учур, Ош областында 217 учур, Баткен областында 61 учур, Жалал Абад областында 107 учур, Талас областында 70 жана Нарын областында 54 учур катталды. Баардык 1108 катталган учурлардын ичинен лабораториялык тастыкталган учурлардын саны 336ны түздү. Ал эми клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 илдетинин учуру 772 учурду түздү. Медицина кызматкерлеринин арасынан бир сутка ичинде лабораториялык жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын саны жаңы 47 учурду түздү. Бүгүнкү күндө республиканын стационарларында лабораториялык тастыкталган жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 илдетинен дарыланып жаткан пациенттердин саны 12 563тү түздү. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган учурлардан дарыланып жаткан пациенттердин саны 6238, ал эми клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган пациенттердин саны 6325ти түздү. Бишкек шаарында 2840 пациент, Чүй областында 474 пациент, Ысык Көл областында 575, Ош областында 1052, Баткен облусунда 162, Жалал Абад облусунда 585, ал эми Талас облусунда 355 жана Нарын облустарында 252 бейтап дарыланып жатат. Баардык жүргүзүлгөн дарылоо ыкмаларына карабастан, тилекке каршы, стационарларда бир сутка ичинде 42 бейтаптардын 42 өлүм учуру катталды. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган COVID-19 илдетинен каза тапкандардын саны 9 жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 диагнозу менен каза тапкандардын саны 33тү түздү. Бишкек шаарында 9, Ош шаарында 2, Чүй облусунда 3, Ысык Көл облусунда 7, Ош облусунда 7, Баткен облусунда 1, Жалал Абад облусунда 5, Талас облусунда 4 жана Нарын облусунда 4 учур катталды. Республика боюнча стационарлардын ичинен акыркы суткада айыгып дарыланып чыккан бейтаптардын саны лабораториялык тастыкталган жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган диагноз менен дарыланып чыккан бейтаптардын саны 1667ни түздү. Алардын ичинен Бишкек шаарында 654 бейтап дарыланып чыкты, Чүй областында 376 бейтап дарыланып чыкты, Ош облусунда 207 бейтап дарыланып чыкты, Нарын областында канааттандырарлык абалында 76 бейтап дарыланып чыкты, Ысык Көл областында канааттандырарлык абалында 138 бейтап дарыланып чыкты, Жалал Абад областында 100 бейтап канааттандырарлык абалында дарыланып чыкты, Талас облусунда 66 бейтап дарыланып чыкты, Баткен облусунда 50 бейтап дарыланып чыкты. Дарыланып чыккандардын, бейтаптардын баардыгынын саны республика боюнча 8391 адамды түздү. Жалпысынан республика боюнча дагы бир жолу белгилеп кетейин, 1667 бейтап дарыланып чыкты. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган COVID-19 илдетинен дарыланып чыккандардын саны 739, ал эми клиникалык эпидемиологиялык COVID-19 диагнозу менен дарыланып чыккандардын саны 920. 8 адамды түздү. Жалпысынан 21-июль 2020-жылы COVID-19 илдетинин катталган учурлары 28 251 учурду түздү. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган COVID-19 илдетинин саны 14 662 учурду түздү. Ал эми клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 учурларынын саны 13 589-ду түздү. Бул акыркы статистикалык маалымат COVID-19 илдети боюнча.